Вышка кылмыш топту жок кылам деп. Ал эми өзүмдүн коопсуздугум, үй бүлөмдүн коопсуздугу же жакындарым коопсуздугу же болбосо дагы башка бир маселе мен үчүн баары бир болуп калды. Ушундай бир убакыттар келди, мага айтышты: «Ай, эгер сен ушул бойдон азыр кете бере турган болсоң, эртең бийликти дагы оодарып салышы мүмкүн», — деп. Ошондо дагы Саныр Кожоевич мага ушундай күч берип, дем берип айткан күндөр эсимде бар да: «Коркпо, досум, алдыга бара бер, коркпо. Эгерде ушул багытың менен чындап гана уюшкан кылмыш топту жок кыла берген күчүбүз жетсе, анда алдыга бара бер», — деп. Анан сырткы Садыр Кожоевич өзүнүн атайын жашыруун указынын негизинде мени мамлекеттик коргоого алды. Ушинтип отуруп, акыры биз ушундай мындан тажабастан, коркпостон аракетибизди кылып отуруп, президентибиздин жетекчилигинин астында акыры криминалды жеңип чыктык. Мына бүгүн ошонун жемишин коомубуз, элибиз көрүп атат. Азыр эч ким айта албайт Кыргызстанда уюшкан кылмыштуу топ бар деп. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жакшы. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40ка операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле. Сураныч.